Ассалому алейкум, достор, Улуттуу спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары. Барпыдабыз, Барпыда ала букага бир кызыбыз турмушка чыккан эле. Мына ушул ала буканын палбандары, биздин ошо күйөө балабыз коштоп келип, мына бүгүн Барпыда, биздин айылда конокто экен. Алибаба, Искендер, Хан, Сургоён, Нарбаш деген аттар келген экен, жана көрүп келдим. Азыр ушул ала буканын палбандарыны кирип көрүшүп, таанышып, сиздерге да кимдер келди, кайсы аттар келди, ала букадан маалыматын алып берейин. Шоколад келиптир, Ильяс келиптир деп атат. Андан кийин, ассалому алейкум, достор, мынакей коноктор отурчу бөлмөгө да кирдик. Кочкор Ашит, ассалому алейкум, жакшысызбы? Конокторду тосуп күтүп атасызбы? Бир четинен тартып өтөйүн дагы, анан мен бул жактагы акебиздерге сөздү берсем, бул акебиз анан тааныштырып берсе. Бул эки палбан жанаша отурган эми Орто Азияга белгилүү десек болот. Ал жакта дагы Кадыр экебиз тааныштырып берсин. Ассалому алейкум, Кадыр эке, келиңиз, жакшы келип алдыңарбы? Жакшы, шүгүр, өзүңөр амансыңарбы? Жакшы, рахмат. Биз да мына Байыш полбандын улагына келдик. Кудайым буюрса, насип экен, ресторанына барып нанына ооз тийдик, даамын таттык. Анан бул жака конок болуп, бул жака келдик. Керим палбан Өзбекстанда даңкы чыккан, баягы өзбекстандыктардын вади кыралы деп. Вади көкбар, көккар кыралы. Көккар кыралы деген ушул жигит Керим палбан. Алдыдагы биздин Ак Суу өрөөнүнүн палбаны Ильяс деген, өзү Чаткал районунун Сумсар деген, Акмашат деген. Акмашат, Ала Бука району. Ала Бука району, Акмашат, Ала Бука районунан. Анын жанындагысы Абдыганы палбан, ал Ала Бука району, Көк деген айылынан. Анын жанындагы Сүймөн палбан, ал Ала Бука районунун Кош Алмурут айылынан. Но жаныбызда отурган бул биздин коногубуз, аты эмне? Жолчубай деген, Фарганадан келген конок. Өзбекстандан. Өзбекстандан, бул ошол жактын атбоз жигиттеринен. Ол жерде менин үкөм отурат, бул Ала Бука районунун Кара Үңкүр деген айылынын палбаны. Орунбай палбан. Орунбай. Орунбай палбан. Нурсейит жанындагы, бул биздин ала букалык ушу Керим палбандын бир тууган жээни болот. Баатыр Керим дегендердин, ошондой болобу? Баатыр Керимдердин ошо бир тууган жээни болот. Ошо той насип, түз насип экен, келип отурабыз. Кудайым буйруп, Алла буйруп, насип кылса, аман эсен тойду жакшы өткүзүп алышсын. Элге, журтка даңкы чыккан той болсун. Кудайым буюрса, ошондой эле той болот. Той ээлерине Алла ыраазы болсун. Башталышы аябай жакшы, ресторанда деле аябай көп коноктор келди. Бул жагы Өзбекстандан чыгып келатат бул тойго. Кээ биздин келге турган конокторубуз Москвадан учушкан, Ошко самолет конбостон Бишкекке конуп калып, азыр Бишкекте жүрөт, бияка жетип келе албай. Кудай буюрса, ушу саарга чейин, Алла насип кылса, жетип келишет. Ошол тойлор жакшы өтсүн. Анан дагы эл журтубуз аман болсун. Кайсыл аргымактарды алып келдиңиздер Ала Букадан? Бизден Ала Букадан канчасы келди? Алибаба келди. Бизден Шоколад деген биздин бир аргымагыбыз бар, ал келди. Мунар экен, аты эле Шоколад. Шамшар. Шамшардын аты. Шамшар экен аты, Шоколад. Алибаба деп биздин Асылбек деген агабыз бар, ошол кишинин аты. Анан Орунбек аганын аттарын. Хан, Сургоён. Келди, ал деле ошол Асылбек. Суркоёндор келди. Беш кашка келди жөйгөнөн. Алибабанын баласы келиптир, э? Ошонун баласы келди. Жана мен Ошол биздин аттарды таптап, аттарды багып, аттарды күүгө келтирип, сынга келтирип, сууттуун келтирген ошо ылдыйда чай кылып отурган ошо Азиз деген жигит. Биздин күйөө бала. Рахмат. Ошол Жакшы экен. Тойлор жакшы өтсүн, дайыма ошол тойлор болсун. Той ээлерине Алла ыраазы болсун, аябай жакшы, рахмат ушунчалык. Ар кимге ошондой той кылыш насип кылсын. Насип кылсын, рахмат сизге да. Үйдүн ээсине эмне кылбайсызбы? Кочкор мени бул кудабыз болот биздин. Бул кишиге ушунча элге азыр эки адамга чай бериш бир оор заман. Алла ыраазы болсун, ушунча элди топтоп, коноктоп, чай тузун берип, катар катар очередке баягы бир аз демди ырастатпастан тамагын аркадан арка тамак берип атат. Өмүрү рызкысына береке болсун, өмүрүңүз узун болсун, Кудайым сизге ден соолугуңузду берсин, дайыма ошо жакшылыктарда уул кыздарыңыздын төрүндө жүрүңүз, биздин эң жакшы көргөн кудабыз. Айтыңыз, рахмат. Анда, Керим аке, жакшы келип алдыңызбы? Сиз менен дагы бир эки ооз сүйлөшөлү. Рахмат, жакшы. Өзбекстандык туугандар тынчпы? Тынч, баары жакшы. Улакчылар, ат сүйүүчүлөр жүрөбү? Баардыгы жакшы жүрүшөт. Улак сезон башталды Өзбекстанда азыр. Күнүгө улак. Насип кылганча чабып туруп. Жакшы экен. Эртеңки улакта кайсы аттарды минесиз, аке? Эртеңки улакка энди ушу Алибабаны минебиз, Ханды минебиз, Шоколад бар. Ошол аттарды полбондар менен келишип, командага минебиз, кудай кааласа. Рахмат, аке, ооматыңызды берсин Аллахым. Ильяс балбан, сиз менен да бир эки ооз сүйлөшөлү. Азыр эле айттым, баатырды алыстан ук, жаныңа келсең бир киши деп. Сени жаныңан көрө элекпиз, атак даңкың алыстан угабыз. Сени менен да бир эки ооз сүйлөшөлү, кубанычтабыз сени көрүп турганыбызга. Барпага кош келипсиң. Бир эки ооз сүйлөшөлү эртеңки улак тууралуу, аттар тууралуу. Ала Укадагы ийгиликтериң кут болсун. Рахмат. Тең ошол эле аттардасың да сен дагы, алмашып, ким колу жүрсө, түшсө, которуп мине бересиңер. Жакшы экен, жакшы экен, полбан. Сенин да Аллахым ооматың берсин. Абдыганов полбан. Биз ошо Ильяс деп, Ильязге аркасынан эки жака келип кетип атабыз. Ушул аркасынан келип, ушул бак көрүп, эл көрүп, жер көрүп кетип атабыз да. Азаматсың, азаматсың. Эки жакты кыдырып, оңду солду чапкан балан экенсиңер. Буяктагы Сүймөнкул жаңы эле эңишин көрдүк эле, Чаткалдагы. Сени менен дагы бир экөө сүйлөшөлү, палбан. Биз жалпысынан Ала Укадан бир 15тей ат алып келдик. Биз ошо балбандар эртең бири бирибизди алмашып, ат алмаштырып, кимге кайсы ат ылайыктуу болсо, ошол атты минебиз ошо. Жакшы, Аллахым ооматын берсин сенин дагы. Бул жакта Кайыштан менен тайкем, бул жигит жээни деп аттың, а? Керим палбандын жээни. Керим палбандын жээни, а? Жакшы экен, жакшы экен. Бул жак жанакы аттарда көрүшкөнбүз, а, Караөңкүрлүк Орунбай палбан, жакшы экен. Эртең биз деле ошо тойго келип, чабып кетели деп келдик. Палбандардын баардыгына оомат. Баарына оомат, а? Эртеңки оюн тынч өтсүн, ат жал жеңил болсун, өйдө Кыргызстан сырткары тынч болсун, кыргыз элинде тойлор болсун. Бул жак Шопур. Шопур, азаматсыз. Сиздин мээнетиңиз чоң экен. Бул жак конок Өзбекстандан келген. Келиңиз эми, Кыргызстанга кош келиңиз. Рахмат, рахмат. Өзбекстандын кайсыл жеринен болосуз? Ферганадан. Ферганадан. Фергананын Заркент деген жойдон. Менен Абдырасыл полбонду юртудан. Азаматсыз, азаматсыз. Жакшы экен. Assalomu alaykum. Shu polvonni shu yaxshi niyatda el to'plabdi. Shu o'g'lidan hurmat, qizidan qimmat topib yursin iloyim. Farzandlarining baxtini ko'rsin. Hammaga shunaqa to'ylar qilish nasib qilsin. Sizni ham ishingizga doim ilgari qilsin. Рахмат, рахмат. Достугубуз бекем болсун. Мусулман баарыбыз бир тууганбыз, Орто Азиянын элдери. Кадыр аке, жакшы эс алгыла. Эртеңки убакытты жакшы өткөргүлө. Буюрса, эртең менен аттардан көрүшөбүз сарайдан. Чоң рахмат. Ошол жерден аттан аткан жериңерди да бир эстеликке тартып өтөбүз, Кудай буюрса. Аттар бул тайкем үйүндө. Жакшы отургула. Айшта, макул, жакшы отургула.